Кийинки сөз суроо берүү үчүн Жакышев Русланбек Шергазиевичке берилет. Талант, Ишеним фракциясы, Талант Орускулович, сизге баягы кыргыздын улуу сөзү бар, «Асыл таштан, акыл жаштан» дейт. Сизди жаш деп, билимдүү деп, илимдүү деп келип жатса керек. Бирок сиз, мен башында да айттым, буга чейин мамлекеттик, муниципалдык кызматта бир күн да иштебепсиз. Эдил Жолдубаевич, мен бияктамын. Эдил Жолдубаевич, сиз бияктан карап коюңуз. Анан эми, урматтуу Талант Орозкулович, сизге баягыдан бери сын пикирлер дагы, каалоо тилектер да айтылып атат, бирок бирине дагы так даана жооп бере алган жоксуз. Сизге суроом: Кыргызстанда канча айыл өкмөт бар жана канча район бар? Урматтуу депутаттар, кичине тынчтанып койсоңуздар. Бул эми сиз министр болуп бараткандан кийин муну сиз билишиңиз керек. Канча айыл өкмөт, канча район бар, айтыңыз. Рахмат. Кыргызстан боюнча жети область, 40 район, 516 айыл өкмөтү бар. Кыргызстанда 44 район, 453 айыл өкмөт бар. Муну айтып жаткан себебим, урматтуу Талант Орускулович, эми сиз санариптик өнүктүрүү министри болуп баратасыз. Анализ кылдыңызбы ушу райондор боюнча, айыл өкмөттөр боюнча? Мына бир жума болсо дагы убактылуу милдетин аткаруучу министр болуп отурупсуз ошол жерде. Анализ кылдык, анализ кылдык. Сиз жана айттыңыз, бизде кадрлар жетишпейт депчи. Ошолорду кайсы критерийдин негизинде алып жатасыздар? Азыр иштейбиз деген жаштар, компьютерди билген, технология, күчтүү билимдүү жаштар көп. Ошо кайсы критерий негизинде алып жатасыңар жумушка? Образованияда мыйзамга бекитилген образованиясын карап алынат. Азыр госкадровый служба жок, жоюлган. Анан кайсы положение иштеп чыктыңарбы жаңы? Закон бар да. Урматтуу төрага, төраганын ордуна, кичине залды тынчтантып койсоңуздар. Мындай суроо жооп болуп атканда бири бирибизди уважать этип мындай. Анан эми, Эдил Жолдубаевич, эми сизди кыргыздын мыкты чыгаан уулу катары тааныйбыз, мыкты жигитсиз. Сиз баягыдан бери бир эмес, бир нече жолу президенттин командасыбыз деп айттыңыз. Президенттин командасы бул бүтүндөй мамлекет президенттин командасы. Президенттин командасы, Кыргызстанда бир эле президентибиз бар, сүйүктүү мамлекетибиздин бир эле президентибиз бар. Баарыбыз президенттин саясатын колдоп, баарыбыз бир жакадан баш, бир жерине кол чыгаралы деп жатабыз. Баарыбыздын тилегибиз, депутаттардыкы дагы ошо. 10 секунд кошуп берсеңер, 10 секунд кошуп бергиле, аппарат. Биздин жарандарыбыздын дагы тилеги сүйүктүү мекенибиз оңолсо экен дейт. Анан президентибиз командабыз деген сөздү кичине алып, кыргыз элин иштей турган азаматтарды алып келатканда тагыраак жакшылап таптап алып келсеңиздер, таптап. Кечээ эле мынакей ГТСтин Бекамир шайланганы жаш деп алып келдиңиздер, бүгүн эмне болду? Ошону сизден сураныч, урматтуу Эдил Жолдубаевич, ишиңизге ийгилик. Рахмат.